Ассалому алейкум, Тез кабар каналынын көрүүчүлөрү! Сиздер менен мен кайрадан Болотбек Калилов. Баткен областына караштуу Куштут айыл өкмөтү, Таян айылы, Борбордук көчө 114. Ушул жерде жашаган жашоочубуз өз колу менен, мына, орусча айтканда отработка майы менен, кыргызча айтканда колдонулган мына кара май менен эле баняга жана башка нерселерге мына от жагуучу эмени ойлоп тапкан. Бул жерде мына вентилятор, абаны үйлөп берүүчү. Буну алыстатсак, отубуз азаят, муну жапкан сайын мына отубуз көбөйө бермекчи. Өзүңүздөр көрүп жаткандай, бир да түтүн жок бул жерде. Заказ берем десеңиздер, чалыңыздар: 0777 64 23 96. 3,5 миңден жасайм дейт, жакшылап сүйлөшсөңүздөр, 3000гө берип ийет мына. Бирок могу деталдарын өзүңүздөр сатып аласыздар. Мына 5 литр отработка майы менен бир баня жакса болот, мындайча айтканда 50 сом. Саламатта калыңыздар.